Ташбака жана гүл. Ушул ташбака өзүнүн бул жолу менен ары бери көп өтөт. Талаага оттогону, кайра үйүнө. Жолдо ар нерсе жолугат эмеспи, баарына эле көңүл бура албайсың да. Ошентсе да кээде өзүнө көңүл бурчу нерселер да жолугат, ага кызыгып билгиң да келет. Биз байкаган ташбака да күндө өтчү жол боюндагы гүлдүн ордунан эч бир жылып койбой, мээлүүн желге термелип коюп, бир орунда сулуу болуп жашап турганына дайым көрөт. Ташбака гүлдүн ушинтип жашап турганына ары бери өткөндө таң калып карай да берет. Ташбака анын сулуулугуна таң калып карамак беле, тек гана бир орунда жылбай жашап жатканына таң калчу. Анан да ташбака көп нерсени түшүнө берчү эмес. Бир күнү гүлдүн кантип жашап турганын билип алайын деп, гүлгө кайрылып сурап да калды: «О гүл, сен бир ордуңда эч бир жылып койбой кантип жашап жатасың? Мага окшоп азык издеп ары бери бассаң болбойт беле?» — дейт. «Камсанаба, — деди гүл. — Мен ушул жерде туруп эле тамырым аркылуу топурактан азыктанам. Мен жаратуучудан ушундай болуп жаралгам». «Аның кызык экен, бирок суусайсың да, суу издесең болбойт беле?» «Ооба, суусайм, кээде аябай суусайм. Ошондо ак булуттар үстүмөн жамгырын төгүп өтүшөт, суусунум канып, сергип да калам». «Үшүсөң кантесиң?» «Мен үшүсөм, үйүмө кетип калам. Үйүмө жете албай калсам, минтип таш чарама кирип кетем», — деп башын катып мактана баштады. «Мен сага окшоп үшүкчөө эле эмесмин, күн чыкканда жылынып алганым жетет», — деди гүл. «Аның го жакшы экен, — деди ташбака тапаңданып дагы сурап. — Жалгыз бир жерде тура берип эригесиң го, байкуш», — деди. Баятан бери ташбаканын тажабай берген так маза суроолоруна гүл аргасыздан күлүп койду эле, таажылары бажырая ачылып, баягыдан да сулуу боло калды. Гүлдүн жылмайганын байкаган ташбака: «Менин аңкоо суроолорума мени шылдыңдап күлдүңбү?» — деди. «Ооба, — деди гүл күлгөнүн жашыра албай. — Шылдыңдап күлгөнүм жок, тек гана суроолоруң өтө кызык экен. Билбегенин сураган эч качан айып болбойт. Табиятта биз билбеген сырлар чексиз эмеспи. Албетте, сен билбегендиктен мени эригет деп ойлоп турасың, а менин болсо досторум өтө көп». Гүлдүн кандай достору болушу мүмкүн деп ойлоно түштү ташбака. «Сулуу көпөлөктөр, ырчы аарылар менин ажырагыс досторум. Бутагыма конгон сары чымчыктар, асманда сайраган торгойдун мага угулган ыры мени эч качан эриктирбейт. Кумурска досторум болсо мен азыктанган жерди жумшартып, жашоомо жардам кылышат. Мени термелтип сылап өткөн табияттын мээлүүн жели да мага өтө жакын дос. Сен бир ордуңда эле тура берип эригет деп ойлогонуңду кечирип койчу», — деп ташбака уялганынан башын ката салды. «О гүл, — деди эми ташбака жонунан башын чыгарып, гүлгө аянычтуу карап. — Сени жандуу болсоң, анда мен сыяктуу жырткычтардан корксоң керек». «Ооба, корком, — деди гүл. — Мен жырткычтардан эмес, адамдардын буттарынан тебелеп кетеби деп корком», — деди. Баятан бери ташбака менен гүлдүн аңгемесин кыялдана угуп, гүлдүн жанында отурган мен бутумду ойлоп селт эте чочуп да кеттим. Чын эле, табияттын сулуу гүлүн буттардын басып кеткенин ойлосоң, бүт дүйнөң башкача болуп түшөт эмеспи.